Аллах субханала таала ушул дүйнөнүн түгөшүндөн алдын нафака кылат. Бул нафака нафакатул ула дейт. Биринчи нафака болгондо кыямат болот. Нафака дегени баягы сурнайды чалуу. Сурнай деген бар, хадисте да келет, Куранда да келип атат, сур деп. Муну Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мүйүзгө окшойткон. Ал оозу кичинекей болот, барып чоңоюп кетет. Биз деле ошондой, ошону сурнай деп айтылат. Ушул сурнайды чалганда асмандагы, жердеги бүт махлуктун баардыгы өзүн жоготуп өлөт, бүт баардыгы өлөт. Адам баласынын баардыгыны бир эле заматта Аллах субханала таала бир эле үн менен баарын жок кылып коет. Бүт баардыгы эмне кылат? Жок болуп калат. Мына ошону нафакату саака деп айтылат. Нафакату саака дегени өзүн жоготуу нафакасы. Биринчи эле чалганда сур, элдин баардыгы, инсандар, жиндер, периштелер, жаныбарлар, бүт баардыгы өзүн жоготот, баардыгы жоготот. Ал эми мурда өлгөндөр, алардын руху эсинен танат. Мурда өлгөндөр бар да, алардын руху эсинен танат. Бир дагы жандык калбайт. Бүт баардыгын Аллах субханала таала бир заматта жанын алып коет, бүт баардыгыны эмне кылат? Жок кылат. Анан ушинтип нафаха эмне болот? Кээ бир риваяттардан 40 жыл турат, 40 жыл турат, эч ким жок, жым жырт, бир да тирүү инсан калбайт, бир да жан калбайт. Хатта төрт периште калат, аларды дагы Алла Таала эмне кылат? Жандарын алат, алып, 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 алып туруп, эч ким калбайт. 40 жыл, кээ бир риваяттарда 40 жыл Аллах субханала тааладан башка эч ким жок. Анан ошол убакытта Алла Таала айтат: «Чыныгы падыша ким?» — дейт. «Өлбөгөн, түбөлүккө калган чыныгы падыша ким?» — деп Алла Таалам сурайт. Деген жооп келет. Анан дагы Алла Таалам өзү жооп берет. Иншалла, кийинки сүрөлөрдө окуйбуз буларды, кудай кааласа. Демек, эмне болду? Биринчи нафака болгондон кийин Аллах субханала таала бүт жаны бар нерсенин бүт баарын жок кылат, баардыгы эсинен танат. Сайка деп айтат ушуну, өзүн жоготот. Жоготуп, бул кээ бир риваяттардан 40 күн, 40 жыл, кээ бир риваяттарда андан башка дагы немелер келет. Абу Хурайра разиаллаху анхудан 40 деген сөз келет. Анан шагирти сурайт: «40 күнбү?» — дегенде, «Абайт», — дейт, «Билбейм», — дейт. «40 айбы?» — деген, «Абайт», — дейт. «40 жылбы?» — деген, «Абайт», — дейт, «Билбейм», — дейт. Яғни унутуп калганын айтып атат, «Билбейм» деп. Сахабалар хадис риwаят кылганда өтө эхтият кылган, өтө эхтият кылган, оозуна келгенин айткан эмес. Ошон үчүн кандай болсо ошондой айткан: билбегени билбейм, унутканын унутканмын деп айткан. Ошон үчүн «Абайт, абайт, абайт» деп үч жолу эмне кылат? «Мен билбейм» деп айткан. Бирок башка риваяттарда келет, ал жерде 40 жыл. 40 жыл Аллах субханала таала жалгыз Алла, бир дагы жандык жок, ушул дүйнө шаары турат. Мына ушуну сайкатул ула деп айтылат. Биринчи сурнай чалынганда бүт баардыгы өзүн жоготот.